Актриса Айсема жалгыз бикини кийген сүрөтүн жүктөп, көпчүлүктү таң калтырды. Баарына белгилүү болгон ырчы жана актриса Айсема Токтобекова өзүнүн Инстаграмдагы баракчасына бикини кийип түшкөн сүрөтүн жүктөп, элдин оозун ачырды. Ийгиликтүү ролдорду жаратып келген актрисанын бул эрдиги көпчүлүктү таң калтырды. Айсема сүрөттө кара токулма бикини кийимин кийип, четтери гүл менен кооздолгон ваннада жатканын көрүүгө болот. Бул чындыгында актрисанын көрөрмандары үчүн да, окурмандары үчүн да жаңылык болду. Аларга жооп калтырып, ырчы да "Бардык хейтерлерге салам" деген пикирин калтырды. Маалымат булагы: Аргумент Чекит kg. Фарида Карбосова: Жаныбызда ар дайым жакшы адамдар көп болсун. Кыргыз эстрадасынын баарына белгилүү ырчысы Фарида Карбосова көрөрмандарына убакытты канткенде пайдалуу өткөрүү керектиги жөнүндө өзүнүн оюн бөлүштү. Адамдардын кемчилигин же башкасын сөз кылып, убакытты пайдасыз өткөргөндөн көрө, жакшы адам менен жакшы нерселерди сүйлөшкүм келет. Кемчиликсиз бар гана Жараткан экенин жакшы билем. Демек, сенде да, менде да бир кемчилик бар. Асмандан түшкөн периштедей эч ким жок. Жаныбызда ар дайым жакшы адамдар көп болсун, деп билдирди ырчы. Маалымат булагы: Аргумент Чекит kg.